мүмкін болса, Ош областына, же Баткен областына президентибизден кайрыла тилек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине жана коргоо министрлигине мүмкүн болсо жакындыраак жерге алып барып жайгаштырып берүүсүн суранабыз. Биз качанга чейин түнгү саат 3'те ок атуулар башталганда качан бизге чоңдор келет экен деп биз тоонор алып катышыбыз керек. Жакын жерге алып барып орнотуп берип, күч органдарын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин штабын, коргоо министрлигинин штабын алып барып Баткен областын орнотуп берүүсүн суранабыз. Жана өкмөттөн суранат элек. Биздин Көкташ айылынын өзгөчө турмуш шарты оор. Таза суу маселеси, жол маселеси, ден соолукту чыңдоо маселеси боюнча атал өтө шарттары оор. Ошол жагына өкмөт көңүл буруп, бир мамлекет тарабынан жеңилдетилген шарттарды түзүп берүүсүн суранабыз. Электр энергиясын, салык маселесин жеңилдетилген түрдө бир ойлоп, иштеп чыгып түзүп берүүсүн суранабыз.